Алгач дүйнөдө энеден өткөн ыйык нерсе жок дейт. «Эне жүрөк» деген ырымды окуп берейин. О, энеке, бакыт жаайт жамалыңда, ойго баттың доорумда, заманымда. Неге анда асманды карап жүрөм, бейиш турса өзүңдүн таманыңда? Ооба, бейиш, мээрим бар катылбаган. Ооба, бейиш, бакыт бар жашырбаган. Тирүүчүлүк өкүмүн сүрөт анан, наадандардын максатын батырбаган. Кадамынан күнүгө тапкан ардак, кимдер сенин ролуңду аткара алмак? Тагдырымдан запкы жеп кулап жатсам, жүрөгүңдү берерсиң башка жаздап. Балалык доор, өмүр да өтүп жатат, бир бурчунан бир бурчка көчүп жатат. Сен делгенде карайлап жарык таппай, сенин гана тилегиң эшикти ачат. Бир окуя жүрөктү келет өйүп, бар бактысы чайпалып, кеме чөгүп, жээкке сүрүп бул турмуш таштады эле жан досумдун жаш эле энеси өлүп. Оңой менен кайгыны тоготпогон, майышса да кайратын жоготпогон, өмүрүндө ыйлабас ошол досум энекелеп, жер муштап шолоктогон. Карегиме кан толду көлкүлдөгөн, калдым, досум, тагдырдын өртүндө мен. Апакең бар, сезилбейт азыр сага, дүйнөдө жок бактылуу сенсиң деген. Достун сөзү чынында тереңде экен, кайдан билдим кайгыга эленбесем? Бар дүйнөмдү ичинен багып жүргөн бакытымдын башаты энемде экен. Байкоо салсам өзүмдү терең карап, мен чырпыкмын, балпайган энем дарак. Октоп келсе мылтыгын ажал бир күн, ойлонбостон мен үчүн энем барат. Жолдор татаал өмүрдө эне баскан, көөдөндөгү көзүмдү энем ачкан. Кара түнгө айланып энем жокто, каралбаган үйдөймүн желе баскан. Ашууларга көз жетпейт, энем ашкан. Санааларга сөз жетпейт, эне баткан. Энелерди окшотом зор кемеге, түйшүктөрдү көтөрүп келе жаткан. Тартиби жок уулдарын кошо жандап, эне жүрөт чечилбес түйүндө да. Таяк менен үмүттү кошо кармап, эне жашайт карылар үйүндө да. Жакшы ойлор заматта тебеленип, колум барбайт кээ кезде жазаарга да. Оокат сатып турмушту тегеренип, эне жүрөт күнүмдүк базарда да. Кол жетпеген сыйда да эне жүрөт, шор кетпеген ыйда да эне жүрөт. Тирүүлүктү айланып күн сыяктуу, тириликти жылыткан эне жүрөк. Тереңинде күн жаткан эне жүрөк, сезимине гүл баккан эне жүрөк. Ата журтка мээримин төшөп коюп, таш жолунда өмүрдүн эне жүрөт. Көлөкөңдөй өлгүчө коштогон ким? Көңдөй уулун жаманга кошпогон ким? Бейишиңден айырган тозок ошол апалардын жүрөгү токтогон күн. Эч ким сыздап апасын жоктобосун, апалардын жүрөгү токтобосун.